6-февральга караган түндө Тайванда күчү 6.4 балга жеткен жер титирөө катталды. Силкинүүнүн очогу аралдын түштүк тарабынан 10 чакырым тереңдикте байкалган. Акыркы маалыматтарга ылайык, кырсыктан 30 ашуун киши каза болуп, 500 жакыны жараат алды. Андан сырткары 100 ашууну кулаган дубалдардын астында калууда. Табият кырсыгынан Тайнян шаары көп жабыркаган. Андагы көп кабаттуу турак үйлөр кулап, айрымдары бүтүндөй жараксыз абалга келди. Учурда окуя болгон аймакта куткаруу иштери уланууда. Баарыбыз уктап жатканбыз, бир маалда эле жер силкине баштады. Сыртка чыгып кетүүгө шаштык. Жолдошум колунан жараат алды. Дубалдар кулап, ызычуу болуп кетти. Башында эмне болуп жатканын түшүнбөй калдым. Буга чейин мындай катуу жер титирөөнү көргөн эмес элем. Менин үйүм бүтүндөй кулап түштү. Анда азыр дубалдын калдыктары гана калган. Издөө иштерине куткаруучулардан сырткары өрт өчүрүүчүлөр жана аскер кызматкерлери тартылган. Дубалдардын астында тирүү калган кишилерди алып чыгууга жетишти. Алардын арасында 30 саат көчкү алдында жаткан 6 айлык ымыркайды да куткарып алышты. Кырсыктан миңдеген кишилер электр жарыгысыз калып, учурда куткаруу иштери уланып жатат. Адистер каза болгондордун саны дагы да өсүшү мүмкүн деп эскертишет.